Бейформал сөйлеші өчіруіндағы сүретті талқуылы осол иш. Спикерден малымат қатшысы талқуға түшкен сүрет бойынша үн қатты. Жоғарғы кеңештен төрағасы Нұрлан Бекшакеевтен малымат қатшысы өчірда социалдық тармақта талқу болып жатқан спикерден сүреті бойынша түшін түрмі берді. Өчірда Қырғызстанның парламенттік делегациясы Түркияға расми сапарменен келді. Анкараның Ава майданында бізден делегацияны бейресми тосып алу болды. Расми сапардың алқағында жолығушылар, сөйлешулер ертең башталады. Андықтан ошол бейресми тосып алу малындағы сүретті жариялап, арқандай ол 90 пикерлерді жазу, талқуға алу, ақылға сыйбаған көрініш. Тақтау айтқанда Қырғыз-түрк парламенттерден достық тобының жетекшісі Өзтүрк менен төраға жана делегация құрамындағылар Ава майданындағы вип-залда жөн ғана алжай сұрашып, ұшырашып отырғандағы бейформал сөйлеші ұшырындағы сүретті талқулы жана бір жақты бұрмалап, қоғамчылықты ұдырғыту, осол іштеп есептеймін деп жазды ал. Бұлақ сереп кежі. Құмтөрдің мұрдағы тышқы башқарушысы Теңгиз Бөлтүрікі операция жасалды. Бұл туралы Кактус Медиа өздік бұлақтарына таянып қабарлады. Малымат қалайық, жақынғы күндері Бөлтүрік Бішкектегі ауруханалардың біріне жатқырылып, ал жерде аға операция жасалған. Еске салсақ, Теңгиз Бөлтүрік Құмтөрдегі коррупциялық іштер үшін СИЗО 1-ге қамалған. Аның мемлекетке келтірген зияны 1 миллиард сом деп көрсетілген. Бұлақ Медиа Центр кежі. УКМК-ның мұрдағы басшысы Мұрат Суталинов Самат Құрманқұловтан хабар алды. УКМК-ның мұрдағы басшысы Мұрат Суталиновтың Қойташ оқиғасында жабырқаған Чүй облыстық милициясының мұрдағы басшысы Самат Құрманқұлов менен түшкен сүреті жарияланды. Малыматтарға қарағанда Суталинов Құрманқұловтан хабар алу үшін барған. 2019 жылдың 7 августында Қойташ айылында болған оқиғада Чүй облыстық ішкі іштер башқы башқармалығының басшысы Самат Құрманқұлов башынан жарақат алған. Ауруханада комаға түшіп, аға екі жолу операция жасалған. Ал эми Мұрат Суталинов 2010 жылдың 7 апрелінде оққа ұшқандардың соту бойынша башқы фигурант қатары өткендердің бірі болған. Қырғызстандағы қылым соту аталған бұл іш ұшырында ал бүйрегін алдырып, химиотерапия алып жатқан. Февраль айында Ленин райондық соту аны еркіндікке шығарудан баш тартқан болчу. 2019 жылы еркіндікке шыққан. Бұлақ сереп кежі. Алай районында жашап жатқан памирлік қырғыздардан хабар алышты. Бүгін 21 ноябрда Эмгек социалдық қамсыздоо жана миграция министрінің орынбасары Жылдыз Полотова жоғарғы кеңештен депутаттар менен біргелікте Алай районының Талдысу айылына жашап жатқан памирлік қырғыздардан хабар алды. Ведомстводан білдіргендей, учурда Алай районында 17 памирлік қырғыздардың үй бүлөсі жашайды. 35 бала жөлөк пул менен, 2 адам карлыгы боюнча пенсия менен камсыздалган. Ошондой эле мектеп жашындагы жана андан чоңдорудагы билим берүүгө тартылган, мамлекет тарабынан каралган бардык социалдык кепилдиктер жеткиликтүү. Учурда көйгөйлүү маселелерден кайра бөлүштүрүү фонунан жер бөлүштүрүү маселесин көтөрүштү. Жергиликтүү бийлик аталган маселени чечүү боюнча иштерди алып баруусу белгиленди. Булак кабар кежи. Жакын келип андан соң качып жөнөгөн аюу. Аксайда тартылган видео. Нарын облысының Атбашы районындағы Аксай өрөнүнүн үзөңгү кууш аймагында аңчылык базасына жакындап келген аюуну видеого тартып алышкан. Бул тууралуу жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги кабарлады. Кадырдан Тяншан күрөң аюусу деп аталган ири жырткычтын эл турган жерден өтө алыс эмес аралыкта адамдар жашаган жакты да кылчактап карап кетип бара жатканын көрүүгө болот. Ал бир нече жерге чейин бейкапар басып барган. Абалаган иттердин үнүн уккан соң белести көздөй чуркаган жеринен видео үзүлгөн. Жапайы жаныбарды камерага жаратылыш ресурстар министрлигинин кызматкерлери тартып алышкан. Булак Спутник кежи. Мурдагы депутат Канат Исаев 23 декабрга чейин камакта болот. Бүгүн 21 ноябрда 1 май райондук соту мурдагы депутат Канат Исаевтин бөгөт чарасын узатты. Ал УКМКнын убактылуу кармоочу жайында 23 декабрга чейин камакта болот. Канат Исаевка карата мурда тандалган улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө изоляторуна камакка алуу түрүндөгү бөгөт коюу чарасынын мөөнөтү 23 декабрга чейин узартылды деп айтылат соттун маалыматында. Булак сереп кежи.
Президент Садыр Жапаров Касым Жомарт Токаевты Казахстандағы президенттік шайлаудағы жеңісімен құттықтады. Қырғыз Республикасының президенті Садыр Жапаров бүгін 21 ноябрьда Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевпен телефон арқылы сөйлесті. Сөйлесу жүрінде президент Садыр Жапаров Қасым Жомарт Тоқаевты болып өткен президенттік шайлаудағы ішенімді жеңісімен құттықтап, аның жеңісі қазақ елінің қолдауыменен ішенімінен маңызды көрсеткіші екенін белгіледі. Шайлоның жиынтығы Қасым Жомарт Тоқаевтың жаңы мемлекетті құруға, экономикалық өсішті қансыз қылуға, қазақ елінің бақуаттылығын жоғарылатуға бағытталған саяси бағытын қолдорын тастықтады. Садыр Жапаров Қазақстанның президентіне чыңнен соулық, жауапты мемлекеттік ішмер дегенде, мұндан арқа игіліктерді, ал еми бордош қазақ еліне тыныштық, бақуатшылық жаңа гүлдеп өнігі қалады. Мұндан шықары өлкі лизерлері, екі тарапты қызматташтықтың мұндан арқы келечегін, аймақты қызматташтық мәселелерін, ошынды өйле, үстіздегі жылдың 9 декабрына Бішкекте өткөрі белгіленген жоғырқы евразиялық экономикалық кенештен алдыдағы жейініна даярдықтарды талқылашты. Бұлақ президент кежі. 9 декабрда Бішкекте ЕЕП лизерлерінің саммиті өтөт. Кыргызстанда 9 декабрда Евразиялык жогорку экономикалык кеңештин жыйыны өтөт. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынан кабарлады. Мамлекет башчы Садыр Жапаров Казакстан лидери Касым Жомарт Токаевты президенттик шайлоодогу жеңиш менен куттуктаган маалыматта аталган отурум тууралуу кабарланган. Мындан тышкары өлкө лидерлери эки тараптуу кызматташтыктын мындан аркы келечегин, аймактык кызматташтык маселелерин, ошондой эле үстүздөгү жылдын 9 декабрында Бишкекте өткөрүү белгиленген Евразиялык жогорку экономикалык кеңештин алдыдагы жыйынына даярдыктарды талкуулашты деп айтылган маалыматта. Булак Спутник кежи. Ноокат районунун киреберишине флагшток орнотулду. Бүгүн 21 ноябрда Ноокат районунун киреберишине бийиктиги 41 метр флагшток орнотулуп, узундугу 15 метрди түзгөн Кыргыз Республикасынын туусун көтөрүү аземи болуп өттү. Бул тууралуу президенттин облустагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Маалыматка ылайык, иш-чарага президенттин облустагы өкүлү Зиядин Жамалдинов, Ноокат райондук мамлекеттик администрация башчысы аким Данир Иманалиев, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын башчылары, мекеме ишкана жетекчилери жана тургундар катышты. Белгилей кетсек, Зиядин Жамалдиновдун тапшырмасы менен Ош облустунун аймагына флагштоктор курулууда. Буга чейин облустун Алай, Карасу жана Араван райондорунун кире беришинде орнотулган. Булак кабар кежи. Кемпироваттан кийин жетим тоо турат. Илгиз Шаменов кат жазып, ага карата ырайымсыз мамиле болуп жатканын айтты. Эң негизги менин кармалгандыгымдын себеби жетим тоого байланыштуу деп ойлойм. Себеби Кемпироваттан кийинки кезекте жетим тоо турат. Бул тууралуу убактылуу кармоочу жайда жаткан жарандык активист Илгиз Шаменов жазды. Урматтуу мекендештерим, массалык маалымат каражаттары, жогорку кеңештин депутаттары, эл аралык уюмдар, кыйноолорду алдын алуу борбору, акыйкатчы, мен негизсиз түрмөдө отурганым, аз келгенсип, мага карата айрым сезонун кызматкерлери аркылуу кысым болуп жатат. Негизсиз текшерүүлөр, кылган мамилелери, коркутуулар болуп жатат. Бул боюнча сезонун жетекчилерине бир нече ирет кайрылдым. Жыйынтык жок. Ошондой эле мен жаткан камерага өз апасына 90 жолу бычак сайып өлтүрүүгө шектелип кармалган, психологиялык жактан дагы жабыр тарткан адамды кошуп коюшту. Эмне максатта мындай кылып жатышат билбейм. Ошол себептен коомчулукка кайрылып жатам деп жазылат катта. Булак Серип кежи. Депутат Мажитова Эдил Байсаловдун отставкасын талап кылды. Жогорку кеңештин депутаты Шарапаткан Мажитова министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловдун өлкөнүн социалдык тармагындагы көйгөйлөрдү чечпей жатканын айтып сынга алды. Эдил Байсалов социалдык тармактагы маселелерди таптакыр эле унутуп саясатка киришип кетет экен. Же сиз ордуңузду бул тармакта жакшы иш алып барган аялдарга бериңиз, же болбосо иштеңиз. Баткенге психологдорду алып баруу, социалдык кызматкерлердин санын көбөйтүү сиздин ишиңиз болчу. Акыркы окуядан кийин канча күндөн кийин бардыңыз деди Мажитова. Ошондой эле ал кийинки 2023 жылды социалдык тармактын жылы деп атоону сунуштады. Анткени өлкөдө жакырчылыктын саны өсүп, социалдык маселелерге көңүл бурулбай жатат. Булак Марал FM. Коргоо министрлиги. Армияда жанын кыйгандардын көбү толук эмес, бүлөдө өскөндөр.
Жогорку кеңештин депутаты Шайлообек Атазов асынып же атынып алган аскер кызматкерлери эмнеге көйүп жатканын сурады. Ага жооп берген коргоо министринин орун басары Алмазбек Карасартов статистикага таянып, мурдагы 5-10 жылга салыштырмалуу өз жанын кыйгандар азайып жатканын билдирди. Депутат андай болсо, жоокерлер кызмат өтөдү, эмнеден кыйналып жатышканына кызыкты. Биздин анализдин негизинде тамагаштан кийим кечиден кыйынчылыктар болгон жок. Мектептеги аскерге чейинки даярдыктарда болуп жатабы деп эсептейм. Психологиялык жактан даяр эмес, терс көрүнүштөргө токтоло кетсек, бул толугу эмес үй-бүлөлөрдө чоңойгон балдарда болууда. Ошондуктан психологиялык туруктулугу жактанбы деп ойлоп жатабыз. Ал боюнча алдын алуу жумуштарын күчөттүк, деди Карасартов. Булак Спутник кежип.